Салам, достор! Дагы бир хайповый проект старт алыптыр. Великобританиянын проекти деп рекламада жүрөт. Хайповый проект десек дагы болот. Бул жерде депозит менен иштейбиз. Минималдуу түрдө депозит салып, ошого жараша күнүнө прибыль табабыз. Бирок күнүнө алабызбы же бир күн эле иштейби, 2 күн иштейби, бир жума иштейби, эч кандай гарантия жок. Бул жерде өз алдынча иштесеңиздер да болот, кошумча реферал аркылуу дагы кошумча иштесеңиздер болот. Бул жердеги баардык биржаларга акчаларды чыгарып кетсе болот экен. Количественная оценка деген жерден көрө алабыз: минималдуу тариф 14 долларды түзөт экен, андан кийин 100 доллар, андан кийин 500 доллар, ушинтип көбөйүп кете берет жана прибыльдар да ошого жараша көбөйүп кете берет. Перезарядка деген жерде USDT TRC20 скопировать этип, ушул жерде депозит жасалат. Андан кийин количественная оценка деген жерге кирип, бул «Начать» дегенди басабыз. «Начать» дегенди баскандан кийин бир аз күтө туруш керек. Бизге азыр прибыльни экранга чыгарып берет. Чыгаргандан кийин мына 2,3 деп чыгарып берди. Эми муну дароо чыгарып кетсек болот. Адрес вывод деген жерге Трон адресибизди алып келебиз. Трон адрести, мисалы, Binance'тан алсак болот. Баардык эле биржаларда бар, алсак болот баардык биржалардан. Адрес деген жерге коебуз. Андан кийин регистрация учурунда пароль түзүп киргенбиз катталып. Ошол паролду кайталап жазып, «Подтверждать» деген баскычты басабыз. «Подтверждать» деген баскычты басканда успешно болуп кетет. Эми бир аз күтө турабыз, 2-3 минуттун ичинде бизге келип түшөт. «Пригласить друзей» деген жерден реферальный ссылкабызды алсак болот. Компания бизге команда үчүн дагы кошумча төлөп берет. Процент 17%, анан 12% экинчи линияга төлөп берет экен. Жалпысынан мына ушундай. Бул жерден Телеграм каналына катталсак болот жана онлайн служба поддержкага суроолор болсо жазсак болот. Бул жерден приложениясын өзүбүзгө көчүрүп алсак болот. Азыр болсо биз акчабызды текшерели, түшкөн түшпөгөнүн. Так, бизге мынакей уже келип түштү, обработкада турат. Бир аз күтө турабыз, подтверждение болот. Мынакей, подтверждение дагы болду.